Hello, my dear students. Welcome to my English lesson. Саламатсыңар балдар. Менин англис тил сабагыма кош келипсиңер. Балдар, биз силер менен өткөн сабакта future simple tense, башкача айтканда, келерчак жөнүндө сөз кылганбыз. Силер келерчак жөнүндө ойлонгонуңарда, ошондой эле келерчакка сүйлөм түзгөнүңөрдү, ой максатыңарды ишке ашырууну пландаганыңарда, ошол нерсе качан болоорун убакыт жөнүндө ойлонгонсуңарбы? Бүгүн балдар биз силер менен сабагыбызда убакытты билдирүүчү фразаларды колдонуп, келер чактагы кыймыл-аракет качан болоорун билдирүүнү үйрөнөбүз. Убакытты билдирүүчү фразаларды үч жакка туура ажыратууга көнүгөбүз. Өткөн чакка, учур чакка жана келер чакка. Эми ушул жогорудагы максатыбызга жетиш үчүн биз силер менен бүгүн future time phrases аттуу тема менен таанышабыз. First of all, let's do phonetic drill. Алгач балдар, силер менен биз бир аз фонетикалык көнүгүү жасап алсак. Бүгүнкү өтө турган тыбыштарыбыз. The first sound combination is cl, clock, clock, club. Next sound combination is black, blanket. Now it's time for chanting. Let's listen and chant together. Clock, Clock, clock. club, club, Club. Club, clock, black blanket. Club, clock, black blanket. Club, clock, Club, clock, black blanket. black blanket. Black blanket. Club, clock. Black blanket. Club, clock. Our club has a blue clock Our club has a blue clock and a black blanket. and a black blanket. Our club has a blue clock and a black blanket. Our club has a blue clock and a black blanket. On our previous lesson, we have learned with you future simple tense. Балдар, биз силер менен өткөн сабагыбызда future simple tense чагын өткөнбүз. Анда эмесе future simple чагы жөнүндө бир аз эсибизге түшүрүп алсак. The first sentence. He will play tennis. Оң формасы. Ал теннис ойнойт. He will not play tennis. Терс формасы. Ал теннис ойнобойт. Will he play tennis? Суроолуу формасы. Ал теннис ойнойбу? Yes, he will. Оң жооп. Ооба. No, he won't. Терс жооп. Жок. Now, let's make up sentences in future simple tense. Азыр анда эмесе төмөнкү сүрөттөргө future simple чагында сүйлөм түзүп көрөлү. Биринчи сүрөткө карата оң сүйлөм түзөбүз. Бир аз ойлонобуз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. He will sleep. Ал уктайт. Next picture. Кийинки сүйлөм сүрөткө көңүл бурабыз. Бул сүрөткө карата дагы сүйлөм түзөбүз. Оң сүйлөм. Бир аз ойлонобуз.
Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. She will sing. Ал ырдайт. Эми төмөнкү беттеги сүрөттөргө терс сүйлөмдөр түзүп көрөбүз. Сүрөттү карайбыз, бир аз ойлонобуз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. They will not cook. Next picture. Кийинки сүрөткө көңүл бурабыз. Ойлонуп терс сүйлөм түзөбүз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. They will not read. Эми кезек суроолоо формасына. Answer the questions. Суроолорго жооп беребиз. Эми өзүңөр көрүп тургандай эле, бул ооба жок суроосу эмес, бул маалымат алуучу суроо. Демек, бул суроого толук жооп беришибиз керек. Question. Where will you go after lunch? Бир аз ойлонуп көрөбүз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. Эми силерде ар түрдүү варианттар болушу мүмкүн. Бирок бул биз сунуштаган вариантыбыз. I will go to the library. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Who will you wait for? Бир аз ойлонобуз. Силерде ар түрдүү оюңарда жооптор болушу мүмкүн. Эми биз сунуштаган жооптардын бири. I will wait for my best friend. Кийинки суроо. What will you listen? Ойлонуп көрөбүз. Өзүбүздүн жообубузду сунуштайбыз. Жана биз сунуштаган жооп менен салыштырып көрөбүз. I will listen to English song. Кийинки суроого даяр жообу менен. How will you get to school? I will get to school by bus. Анда эмесе future time phrases темасына кененирээк токтолсок. Future time phrases show when action will happen in future. Келер чакты билдирүүчү фразалар бизге келечектеги кыймыл-аракеттерибиз кайсыл убакта болушун көрсөтүп турат. Анда эмесе аларга токтолсок. So here are future simple phrases. Listen and repeat after me. Tonight, tonight, tomorrow, tomorrow, soon, soon, next, next, next week, next month, next year, in a week, in a week, in a month, in a month, in a year, in a year, the day after tomorrow, the day after tomorrow. Pay attention. They will play tennis tomorrow. Алар эртең теннис ойношот. He will not watch TV tonight. Бүгүн кечинде ал телевизорду көрбөйт. I will visit my granny next week. Мен чоң энемден кабар алам кийинки апта. Эми төмөнкү мисалдарга көңүл бура турган болсок, англис тилинде келер чакты көрсөтүүчү фразалар көбүнчө сүйлөмдүн аягында жайланышкан. Ал эми кыргыз тилиндеги сүйлөм менен салыштырып көрсөк, кыргыз тилинде ал сөздөр сүйлөмдүн ортосунда, башында же аягында келиши мүмкүн. Демек адаштырбайбыз. Англис тилинде сүйлөмдөгү сөздүн орду туруктуу. Let's do some practice. Мен жогоруда айтып кеткендей эле, англис тилинде сөздөрдүн орду туруктуу. Эми төмөнкү тапшырманы аткарып көрөлү. Put the words in order to make a sentence. Сөздөрдү орду менен коюп, сүйлөм түзөбүз. Биринчи сүйлөмгө көңүл бурабыз. Бир аз ойлонобуз.
Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. You will go to the shop tomorrow. Кийинки сөздөрдүн топтомуна көңүл бурабыз. Бир аз ойлонобуз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. They will come in a week. Кийинки сүйлөмгө көңүл бурабыз. Бир аз ойлонобуз. Туура жооп менен салыштырып көрөбүз. She will play the piano tomorrow. Биз жалпы future simple tense боюнча маалыматка ээ болдук. Эми кыскача жазуусуна көңүл бурсак. Чактын аты future simple, жардамчы этиши will, оң формасы will жана толук этиш, терс формасы will not жана толук этиш, суроолуу формасы will сүйлөмдүн ээси жана толук этиш. Time phrases убакыт көрсөтүүчү фразалар. Tomorrow, tonight, soon, next week, in a week, the day after tomorrow. Usage колдонулушу. Future simple tense is used when we talk about future. Future simple чагы биз келер чак жөнүндө сүйлөгөнүбүздө колдонулат. Эми бүгүнкү сабагыбызды дагы жакшы маанай менен бышыктоо үчүн назарыбызды ырга көңүл бурсак. Let's sing the song. Анда эмесе ырды биргеликте ырда. I will fly, and you will fly too. He will fly in business class, she will fly in first class. It will fly below a sea, we will fly over the sea. You will fly, they will fly too. I am going to fly, you will fly too. He's gonna fly in business class, she's gonna fly in first class. It's gonna fly below a sea, we're gonna fly over the sea. You are gonna fly, they will fly too. I am going to fly, you will fly too. We will fly. Анда эмесе бүгүнкү сабакта үйрөнгөн билимибизди сынап көрсөк. Let's test yourself. Choose the correct answer. Сунушталган тесттик суроолорго туура жоопторду тандайбыз. Алгач биринчи суроого көңүл бурабыз. Ошол сүйлөмгө дал келүүчү туура вариантты тандайбыз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. Туура жооп She will play tomorrow. Бул сүйлөмдө tomorrow сөзү бул сүйлөм келер чакта экендигин көрсөтүп турат. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Туура келүүчү вариантты тандайбыз. Бир аз ойлонобуз жана салыштырып көрөбүз. Туура жооп They watched TV yesterday. Yesterday деген сөз кече деп которулат. Демек бул сүйлөм өткөн чак экендигин билдирип турат. Кийинки тесттик суроого көңүл бурабыз. Бир аз ойлонобуз жана сунушталган 3 варианттардан бирөөсүн тандайбыз. Анда эмесе туура жоопко көңүл бурабыз. Туура жооп I make my bed every day. Every day деген сөзү бул сүйлөм present simple чакта экендигин көрсөтүп турат. Кийинки суроого туура келүүчү
жооптордун бирөөсүн тандайбыз. Will she go to school tomorrow? Жоопторго көңүл бурабыз жана дал келүүчү бирөөсүн тандайбыз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. Туура жооп No, she won't. Эми кайра жоопторду салыштырып көрсөк. Yes, she won't дал келбейт. Yes болгондо not терс бөлүкчөсү болбойт. Экинчи вариант карап көрсөк. No жок деп айтылгандан кийин аягында терс бөлүкчөсү болуш керек. Демек, бул вариант дагы туура келбейт экен. Демек, эң эле туура келүүчү варианттардын бири No, she won't. Эми төмөнкү тесттик суроого көңүл бурабыз. Will he visit his granny? Сунушталган жооптордун ичинен бирөөсүн тандайбыз. Бир аз ойлонобуз. Эми туура жооп менен салыштырып көрөбүз. Демек, туура жооп Yes, he will. Эмне үчүн бул жооп туура келди? Калган жоопторго да көңүл бурабыз. No, she won't. Бул сүйлөмдө she деген сөз дал келбейт. Себеби сүйлөмдө суроо he сөзү менен берилген. Кийинки жообунда No, he will. No болгон учурда not терс бөлүкчөсү болуш керек. Ошондуктан калган эки варианттары дал келген эмес. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Жана варианттардын ичинен бирөөсүн тандайбыз. Бир аз ойлонобуз. Эми салыштырып көрөбүз. Will they read books tomorrow? Биз варианттардын ичинен tomorrow эртең деген тандаганыбыз себеби will бул келер чакта жана tomorrow дагы келер чакты билдирет. Балдар, ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына жетти. Мен сабагым силер үчүн кызыктуу болду деген ойдомун. Ал эми силерге тапшырма. Your homework is to do exercise 5 on page 292. Put the words in the correct order and learn time phrases. Балдар, силерге берилүүчү бүгүнкү тапшырма өзүңөрдүн англис тил китебиңерден 292 бетиндеги 5-көнүгүүнү аткарабыз. Ал көнүгүүдө сөздөрдү туура катарда койсок, сүйлөм келип чыгат. Ал эми экинчи тапшырма убакытты көрсөтүүчү фразаларды жаттайбыз. That's all for today. Lesson is over. Thanks for being with me. Goodbye.